Кыл калемин колуна кармаган сүрөтчү кезектеги портретти тартууда. Жаштайынан сүрөт тартууга кызыккан каарманыбыз учурунда ар кандай шарттарга байланыштуу бул багытта билим албай калган. Бирок таланты тынчтык бербей, учурда сүрөт тартып эмгектенет. Портрет тартуу өтө кылдаттыкты жана жоопкерчиликти талап кылат. Ийненин учундай болгон калем менен бир портретти бүтүрүү бир күндүк убакытты алат. Сүрөт деген бул чекит илими деп койсо болот да, өзүнүн эмеси бар экен да, мындай айтканда так илим да. Аны буза албайт экенсиң да. Анын ар бир нерсе ордунда болот экен. Мисалы жаратылыш тартсаң, жаратылыш окшобой калса тарынбайт да. А кишини тартканда киши окшобой калса сөз айтат да. Могу жерин оңдобойсуңбу деп айтып койгон деле бул чоң бир эме да, мындайча айтканда сага катуу тийген сөз да. Ошон үчүн кылган ишиңдечи бир дагы суроо болбош. Бакытбек Мамытов улуттук аспаптарда да мыкты ойнойт. Ооз комузга болгон кызыгуусу бала чагында да пайда болгон. Кийин ооз комузду аксакалдан үйрөнүп, азыр темир комузда ар кандай күйлөрдү ойной алат. Тандаганда ойногондочу баягы үнү өзүңө жагымдуу болот да. Ар бир кишинин өзүнүн үнүнүн эми мындай айтканда нота деп коет го. Нота деген кыргызчасы үн да. Ошо үн жаңырат дагы кулагыңа жагымдуу, анан сиңимдүү, анан бир ичиңде бир нерселерди козгойт да. Анан андан бөлөк нерсе жоктой болуп калат. Ошондо анан алам да. А кээ бирлерин ойнойсуң, үндөрү сонун чыгат, башка чыгат, бирок ошондой сезимдерди ойгото албагандыгы үчүн эле ала албай каласың да. Чопочоор кулакка гана жагымдуу угулбастан ден соолукка да пайдасы бар. Себеби өпкөнү кеңейтип дем алууну жакшыртат. Каарманыбыздын бул аспапта ойногонду үйрөнгөнүнө бир жыл болду. Анан бир илком келип калат кээ бирде. Ойногон келип эле манжаларын кыймылдап өзүнчө бир эмелер болот, сезимдер пайда болот. Анда деле ойносоң анда сонун чыгат. Мурдатан бери кызыгып жүрүп анан кетсе 5 жыл 6 жыл болду го баштаганымачы. Ошол. Үйрөнсө боло берет да, бул ийгиликтин эртели кечи жок да. Жаратылыштын кооздугун кагаз бетине түшүрүүдү адегенде элестетип алуу сүрөт тартууну алда канча жеңилдетет. Мында боекту туура аралаштыруу сүрөттүн көркүн ачат. Бакытбек Мамытов учурда сүрөт тартуу боюнча ар кандай көргөзмөлөргө катышып, көп тажрыйба чогултууда. Ушул убакытка чейин 100 жакын шакирттерди тарбиялады. Алардын арасында чет элдиктер да бар. Мындан ары да шакирттерди тарбиялоону улантуу ниети бар. Самат Асипов, Токтобүбү Советбек кызы, Улукбек Абдиев, Ала Тоо 24.